Урматтуу мусулман бир тууган, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга бирөө келди: «Я Расулаллах, садакадан мага бериң», – деди. «Мусулмандардын зекетинен түшкөн садакадан мага да бериң», – деди. Пайгамбар алейхисалам баягы жигиттин башынан бутуна чейин да карады дагы, айтты: «Караса, ден соолугу чың да. Үйүңдө эч нерсең жокпу?» – деди. «Үйүмдө үстү астыбызга салып жаткан бир териден болгон, биздин Баткенде пөстөк дейт, ошол бар», – деди. «Жана суу куйган көзөбүз бар», – деди. «Башка эч нерсе жок», – деди. «Алып кел, көзөңдү сат», – деди. «Көзөнү саткандан кийин базарга барып, балта алып кел», – деди. Пайгамбар алейхисалам алып келген балтага өз колу менен сап салып берди. Сап салып берди дагы, айтып: «Бар эми», – деди. Жана көзөнүн жарым акчасыга үйгө бир аз азык түлүк алып берди, экинчисиге балтага сап салып берип: «Бар», – деди. «10 күн», – деди, «отун жыйнамай же келбе», – деди. Отун жыйнап сатып, 10 күндөн кийин: «Я Расулалла, бирөөгө муктаж болсо, кичине жардам берсем», – деп келди. Пайгамбар алейхисалам айтты: «Монтип чеке тери менен отун жыйнап сатканың сен үчүн жакшыраак, бир бендеге тилемчилик, өзүңдү кор кылгандан көрө», – деди. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: «Ма акала ибн адам тааман хайран катт», адам баласы жакшыраак тамак жей албайт дейт. Адам баласынын жеген тамагынын эң жакшысы мин амали ядихи, өзүнүн кесиби менен, өзүнүн чеке тери менен иштеп тапкан, жеген тамактан жакшыраак тамак жей албайт дейт. Жеген тамагыбыздын эң таттуулугу эмне экен? Эң жакшысы өзүңүздүн мээнетиңиз менен иштеп таап жеген тамактан жакшыраак тамак жей албайсың дейт. Жараткан Аллах табарака ва таала дыйкандарыбызга, кесипте кылган инсандарга, баарыбыздын кесибибизге береке берсин, адалынан рызкы берсин, рызкыбызга береке берсин, өзүнөн башкага муктаж кылбасын. Өзүбүздү эч качан Аллах кереметтүү, сыйлуу кылып жараткан, сый менен жашап, бендеге муктаж болуп, тилемчилик кылуудан Кудай сактасын. Жараткан Аллах табарак ооруларга шыпа берсин, адашкандарга хидаят берсин, баарыңарды угуучу бенделерден кылып, уккан аят, хадиске амал кылуу насип этсин.